Обода Лондон, BBC, саламатсыздарбы. Эл аралык жана спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Нияз Ашматов. 26 кишинин өмүрүн алып, 800'ден ашуун адамга жуккан коронавирустун жайылышын көзөмөлгө алыш үчүн Кытайдын 10 шаарында коопсуздук чаралары күчөтүлдү. Кыргыз-казак чекарасынан жүк өткөрүү дагы деле оор болуп жаткан айтылууда. Унаалардын жай өтүшүнүн себептери эмнеде? Апталык клик берүүбүздө көгүчкөнүн канатынан жасалган учуучу робот жана смартфонун кечке тиктегендер үчүн чыгарылган жаңы тиркеме тууралуу баяндайбыз. Кытай бийлиги жаңы коронавирустун жайылышын токтотуу үчүн бир канча шаарда коопсуздук чараларын күчөтүп жатат. Аталган шаарларда коомдук транспорт токтотулду. Вирус биринчи жолу аныкталган Ухань жана Хуанган шаарында да ушундай эле чаралар көрүлгөн. Вирусту жуктурган 800'ден ашуун учур катталып, андан 26 адам көз жумганы белгилүү болду. 11 миллион калкы бар шаар де-факто блокадада калды. Темир жол бекеттерин куралчан полиция кайтарып, коомдук транспорт токтоп турат. Ухань шаарындагы ооруканаларда дарыгерлер атайын костюм кийип, вируска кабылган миңдегендерге жардам берүүгө умтулууда. Бирок шаардын саламаттыкты сактоо системасы көп сандагы кишилерге жетиштүү жардам бере албай жатат. Дүкөндөр болсо бош, кардарлар азык-түлүк талашууда. Өлкөнүн теле жаңылыктары Кытай жаңы жыл алдындагы коммунисттик партиянын жогорку даражадагы өкүлдөрүнүн сый тамагы тууралуу кабарлашты. Президент Си Цзиньпин өз кайрылуусунда кризис тууралуу бир дагы сөз айткан жок. Ага карабастан Бээжиндин тургундарынын көчөдө бет кап кийип жүргөнү коомчулук вирус жараткан коркунуч тууралуу кабардар экенин далилдейт. Ооба, тынчсызданып турам. Себебин өзүңөр деле билесиңер да. Бет кап кийип жүрөсүзбү? Ооба, бет кап жана муну. Вирустан улам кооптонуп турасызбы? Жок, себеби өлкөмдүн бийлигине ишенем. Өкмөткө ишенесизби? Ооба. Кытайдагы абал эпидемиологдорду кооптондурууда. Табышмактуу вирус ондогон миллион адам сапарга чыккан учурда тарап жатат. Кытай жаңы жылында шаар, кыштактын жашоочулары жакындары менен майрамды чогуу белгилөө үчүн сапарга чыгат. Негизги суроо Ухань шаарына чектөөлөр убагында киргизилдиби? Саламаттык боюнча кеңештер менен бирге маалымат цензурасы болгону боюнча дагы белгилер бар. Ошондуктан айрым адистер вирустун жайылышын токтотууда жетиштүү чара көрүлдүбү деген суроо жолдошууда. Ай бирок вирустан улам коопсуздук чаралары күчөтүлгөн шаарларда жашоо кандай уланып жатат? Коомдук иш-чаралар токтотулуп, айрым дүкөндөр жабылды. Тургундар дарыканалардан бет кап издөөдө. Бул жакта бет каптар калбай калыптыр. Бирок алар азыр тартыш. Адатта бул базар кымгуут болчу. Учурда ал дээрлик бош турат. Видеону тарткан аялдын айтымында азык-түлүктүн баасы өтө кымбаттап кеткен. Базарларга адамдар чоң баштыктар менен келүүдө. Алар азык-түлүктөрдү дүңүнөн сатып алып, үйүндө запасын камдап жатышат. Бийликтегилер болсо, адамдар спекуляция жасап жатканын жана шаарда азык-түлүк деле жетиштүү экенин айтышууда. Ухань шаарынын тургундар бул кризистен дагы өтөт деп ишенем. Биз албетте жеңебиз. Мурда SARS вирусун жана суу ташкынын дагы башыбыздан өткөргөнбүз. Бул ирет биз жаңы вирус менен күрөшүүбүз зарыл. 26 адамдын өмүрүн алган жаңы вирус жана анын айынан изоляцияда калган Кытайдагы Ухань шаары тууралуу жана башка орчундуу кабарларды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуз. Ал үчүн бизди bbc.com кыйгачсы кыргыз деп издеңиз. Кыргыз-казак чек арасынан жүк өткөрүү дагы деле оор болуп жатат. Укугубуз тебеленди деген айдоочулар суткалап жатышканын айтууда. Эки өлкөнүн сүйлөшүүлөрү жыйынтык бербей жатат. Унаалардын жай өтүшү эмнеге байланыштуу? BBC тактаганга аракет кылды. Кыргыз-казак чек арасында мындай абал жаңы жылдын башынан бери уланып келүүдө. Айдоочулар суткалап кезек күтүп турушат. Азык-түлүк сыяктуу товарлар жеңил кирип, ТНП, башкача айтканда тиричилик товарлары менен Орусияга кетчү жүктөргө чектөө болуп жатканын айтышты. Мы возим обычный груз,
Мен транзиттик товар ташыбайм, жүгүм ТНП'де эмес. Казакстанга эле алып баратам. Бирок баары бир күткөнгө туура келет. Мен бир күн мурда келгенмин. Эмнеге аркы тарап бизди киргизгиси келбейт, аны билбейм. Ал эми чек арачылар унааларды токтоосуз өткөргөнгө аракет кылып жатканын айтууда. Биздин баягы укук ченемдик актыларга караганда где-то 10 мүнөттөн жарым саатка чейин текшеришибиз керек. Бирок биз ага карабастан баягы ар бир оор жүк ташуучу автоунааларды 5 мүнөткө чейин текшерип өткөзүп атабыз. Бирок ошо каршы тарап жай өткөздүгүн үчүнөн ошо жанагы ошо жана көпүрөдө башка жактарда тыгын пайда болуп атат да. Ал жакта машина өтмөнчө биз дагы бир жактан да өткөрө албайбыз. Ошол себептен баягы биздин тарапта тыгын пайда болуп аткан негизинин себептеринин бири. Казакстан 2019 жылы Кыргызстандан транзиттик жүк алып өтөм деген унаалардын 94% Казакстанда калганын айтууда. Мындан мамлекет 1 миллиард теңгеге чукул киреше албай калганын билдирди. Ошондуктан шектүү унааларга кайда баратканын көрүп туруу максатында электрондук пломба ээлөөнү талап кылууда. Кыргызстандан Ресей багытында транзиттик өтүп аткан товарлар автотранспорттарга эч кандай да текшериш жүргүзүлмөйдү. Келген автотранспорт куралдарынын товарга катышты кужаттар сканерлер жасайт. Ол ар кетсе 3-5 мүнөт убакыт алат. Сканерлер жасагандан кийин автотранспорт куралдары өзүнүн багытында жөнөтүлөт. Чек ара бекетинен кийин эле киреше чогулткан комитеттин турганы Евразия экономикалык уюмдун мыйзамдарына канчалык дал келет? Абсолютно дал келбейт деп айтсак болот. ЕИБдин эрежелери боюнча бул жерде погранконтроль болуш керек. Импорттолгон товарлардан пошлинадан башка НДС-ти алынат да. Биздин оюбузча ошол жерден мындай эме болуп атат да, конкуренция болуп атат. Ошол жерден тартышып атабыз. Билесиңер, өзүңөр канча миллиард доллар деген Хоргоско инвестиция болгон казак тарабынан. Бирок тилекке каршы ал инвестициялар актай албай жатышат. Алар андан кийин ушул жерден бизден өтүп аткан жүктөрдү өздөрүнө тартып алгысы келет да. Министрдин орун басары Казакстан соода атаандаштыгында адилетсиз кадамга барганын айтууда. Мындай маселе акыркы 2 жылдан бери кайталанып келатат дейт Кыргызстан. Өкмөт жетекчилеринин жада калса эки өлкөнүн президенттеринин жолугушуулары дагы жыйынтык бербей келет. Кыргызстан эми маселе дүйнөлүк соода уюму менен ЭЭБдин жыйындарында каралат деп күтүп жатат. Ак тилектен суткасына 300 чейин жүк ташуучу унаа өтүп келген болсо, азыр 100 да жетпейт. Айдоочулар ар жерден өтүү жолун издеп, ал тапта Кордай өңдүү өткөрмө бекеттеринде да тыгындар пайда болууда. BBC Кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. АКШнын аба соккусунан Ирандын генералы Касем Сулаймани өлтүрүлгөндөн кийин көп сандагы ирактыктар Америка аскерлеринин Иракта калуусуна жана мыйзамды бузуусуна каршы демонстрацияга чыгышты. Өткөн аптада Ирактагы шииттердин таасирдүү лидери Муктада Ас-Садыр миллион адамды көчөлөргө чыгууга чакырган эле. Ас-Садыр чет өлкөлөрдү өлкөнүн ички ишине кийлигишүүсүнө каршы чыгып келет. Бирок жакында өзү Иранга жан тарта баштаган. Франциянын профсоюз уюмдары өкмөттүн пенсиялык түзүмдү реформалоо сунушуна каршы иш таштоосу 7-нчи аптада да уланууда. Премьер-министр Эдуард Филипп көбүрөөк нааразылыкты жараткан чараларды токтоткон. Ага ылайык, бардык жумушчулар мамлекет тарабынан берилчү толук пенсиясын алышы үчүн 64 жашка чейин иштеши зарыл. Бул мурункудан 2 жылга көп. Дүйнө жүзү боюнча биринчи жолу эне болгон миңдеген айымдарга жүргүзүлгөн изилдөө көрсөткөндөй, аспирин аялдарда мөөнөтүнөн мурда төрөп коюу тобокелдигин азайтат. Күн сайын аз дозада аспирин ичип турган аялдарда аспирин ичпеген аялдарга караганда мөөнөтүнөн мурда төрөө тобокелдиги 11% аз болгон. Мындан сырткары өлүк жан туулган балдар катталган эмес. Мексиканын түштүгүндө полиция Гватемаладан өлкөгө кирүүгө аракет кылган миңдей мигрантты мажбурлап артка кайтарды. Мигранттардан турган топ бир апта мурда Гондурастан чыгып, АКШдан башпанек алууга аракет кылган. Мексика өкмөтүн мигранттарды АКШга жеткирбей токтотуу боюнча Трамптын администрациясы катуу кысым калууда.
Эми соңку технология жаңылыктары. Смартфонуна баш оту менен кирип кеткендери үчүн атайын тиркеме жана өзү жүрүүчү уна. Ушул жана башка жаңылыктар бул аптадагы клик берүүсү. General Motors'ко таандык өзү жүрүүчү уна чыгарган круиз компаниясы алгачкы жолу айдоочусуз унаасын көрсөттү. Электр тогу менен жүргөн круиз Origin унаасын Honda компаниясы иштеп чыккандыктан ал компаниянын акцияларына ээлик кылат. Рулу же педалдары жок унаанын сатыкка чыгарылышы өткөн жылдан бери кечиктирилип келген болчу. Stanford университетинин окумуштуулары кадимки эле көгүчкөндүн канаттарын колдонуп чымчык робот жасашты. Алар аны көгүчкөн робот деп атап коюшту. Алар мындай жетишкендик келечекте учактын жана дрондун канатынын дизайнын иштеп чыгууда колдонулушу мүмкүн деп үмүттөнүшөт. Алдыда изилдөөчүлөр бүркүт сыяктуу башка канаттууларды да жасап, алардын учуу техникасын салыштырабыз деп турат. Аралыктан башкарылган колонкаларды чыгарган Sonos компаниясы мындан кийин эски версиядагы колонкаларын жаңылабай турганын маалымдагандан кийин социалдык тармактарда адамдар аларга терс комментарийлерин жаза башташкан. Компаниянын 2006-2009 жылдар аралыгында чыккан 4 модели майдан баштап чыгарылбайт. Бул тууралуу билдирүү жарыялангандан бир нече саат өтпөй, кардарлар Twitter'де Sonos Boycott хэштегин колдонуп нааразылыгын билдире баштаган. Берүүбүздүн соңунда убактыңыздын көбү смартфонуңузга кетеби? Анда Google компаниясы телефонуңузду атайын конвертке салып коюуну сунуштайт. Google конверти бул тиркеме, ал кагаз конверти менен бирге иштейт. Мындай конвертти үйүңүздөгү принтерден чыгарып алсаңыз да болот. Телефонду конвертке салганыңызда экранын көрө албайсыз. Бирок сиз бирөөгө чалып же сизге келген коңгуроолорду кабыл ала аласыз. Мындай каражат смартфонуна баш оту менен кирип кеткендер үчүн жакшы нерсе экен. Эми спорт жаңылыктары. Ливерпуль командасы Англиянын Премьер Лигасынын титулун утууга жакындоду. Команда кечээ Вулверхэмптонду 2-1 эсебинде уткан. Анда биринчи голду капитан Джордан Хендерсон киргизсе, экинчи голду Роберто Фирмино алып келди. Жыйынтыгында Ливерпуль Манчестер Ситиден 16 упай айырма менен сап башында келе атат. Жаңы изилдөөлөр көрсөткөндөй футбол күйөрмандары сүйүктүү командасынын оюнун көрүп отуруп катуу стресске кабылат. Керек болсо жүрөгү кармап калышы да мүмкүн экен. Окумуштуулар 2014 жылы өткөн дүйнөлүк чемпионатта Бразилиянын Германияга 7-1 эсебинде утулуп жаткан учурунда бразилиялык күйөрмандарга изилдөө жүргүзүшкөн. Ошол учурда алардын стресс гормондору жана кортизолу өтө жогорулап кеткенин аныкташкан. Адамдын кортизолу нормадан ашып кетсе, кан басымы жогорулап, жүрөгүнө күч келет. Эми теннис. Серена Уильямсты 24-чү чоң шлем турниринде жеңишке жетүү аракети ишке ашпай калды. 7 жолку чемпион 3-чү айлампада кытайлык 27-чи категориядагы Ван Цянга утулуп калган. Ал эми америкалык өспүрүм Коко Гауф учурдагы чемпион Наоми Осаканы катар сетте утуп таң калтырды. Берүүбүздүн аягында элдин көңүлүн бурган портреттер тууралуу айта кетели. АКШнын мурунку президенти Барак Обама жана биринчи айы Мишель Обаманын портрети биринчи жолу башка жактарда көрсөтүлөт. Аларды эмки жылдан тарта АКШнын 5 шаарында көрсөтүшөт. Портреттер 2018 жылы жарыкка чыккандан бери Вашингтондогу Смит санатындагы улуттук сүрөт галереясына коюлуп, элдин көңүлүн өзүнө тартып келет. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Тарегибиз BBC kyrgyzchekit.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да уга аласыз. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'дан да таба аласыз. Ал үчүн бизди BBC kyrgyz деп издеңиз. Берүүнү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саналбарган Аяз Ташматов болду. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.